Көкөй кесип эл жердин таланышы, көздөн учту көк жалдын жаралышы, кыл чайнашкан кылычтын мизиндеги кыргыз үчүн кыйчалыш заман ушу. Улуу сөздү унуткан уландарым, уучу толсо уурудай кубанганым, уйпаланган токолдой жалдырбай, улуу жолго бет алчу суранганым. Тура бербей бир нерсе кылыш керек, туура жолго тумандан чыгыш керек. Шибеген муч эмес, бүгүн бизге шилтеген үмүрт кеткен кылыч керек. Асылдыкты таркаткан үрөнүндө, азаматтын жетилген түнөгүндө, Айкөл Манас абалкы күмбөздө эмес, ар бириңдин мекенчил жүрөгүңдө алып кара куш шилтеген канат болгон, артыңдагы балдарга сабак болгон. Арбактарга милдетиң арта бербей, алың жетсе, ар бириң Манас болгон.